Бүгүнгүттөн Жокускай Гара Сия спортсмендери Кутугумна Габорияга күрөктө жектере. Дөйдү чемпионата кийин Курака Мусустар 60 күнүгө дери 5-4 көрүнгөнөн ыдылдыга. Ол курдук спортсмендер кубакты 3-3 оюуга, 2-3 километрге уунмастаак сүйрүүгө, Мамыктаны Хареига, Сүгени Ыраакка барыгыга, онна Нартаны оюуга илинкелинти сүйрөктөрө. Күрөктөхи модун спортивный комплексыгар күйөк конууга, онна Чочур Муран этнокомплекска ыдылдыга. Чемпионат үрдүк атынылары Ген Краснеярскай, Хабаровска, Ямало-Ненецкая, автономный округ, Магадан курдук 9 регион тамбарыта 115 кихи күн көрсүйөгө. Онтон Чукотка спортсмендери күн жыл тургамелте ойнан күрөктөхини көтүттүлөр. Сакариттин опсая лишиктерге токолбан төрдөн такка спортсмен кыттыга. Олихим болнара бу чемпионат Россия бу сакайлар болары бир үчөй эдените. Тоодетека рахтерге болар боланы бейте. Белемнах, Кюштях, Партимир, Мартин, Катанра, Кехпуцох. Есть Ахабицир, команда, не имеет имени Кюштях, она нагала, то есть Ахакиник, Мергибей, Партимир, Индикю, Гангаделдар. Он там будет видеть Гарри Пикала, Ханадан, Барбака, климатизация, Нигана, Спакера, Сахайрин, Сборная команда, то есть Дюктан, Махта, Катидан, Бейми, Ринакадехе, Джавата.